Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мекендештер, ассалому алейкум. Бүгүн валюта курсу боюнча Ош шаарында дал ушундай. Доллар 90го түштү, көрүп атасыздар, рубль 85, евро 100, кечээ 102 эле, доллар 93 эле. Ушундай, туугандар. Кудай буюрса, рубль көтөрөт деген, көтөрүлөт деген сөздөр да болуп атат. Сабыр кылып туруңуздар, алмаштырбай. Бүгүн Оптима банк менен ушу РСК банкты сиздерге көрсөтүп жатабыз. Бул жерде деле дал ушундай, казак теңгеси менен. Доллар 90, 900 деген 850, рубль 85. Негизи ушундай, туугандар. Ош шаары, Ошский район. Видео лайк басып, жакшы маанай менен көрүп туруңуздар.